Аллах пайгамбарыбызга ушундай аят түшүрдү: «Менин мээримим, ырайымым сага жаап, анан сен аларга жумшак мамиле кылуудасың. Эгерде, — дейт, — эгерде орой мамиле жасасаң же катуу жүрөк болсоң, анда айланаңа топтолгондор кайра чачыранды болуп, сенден алыстап, ыраактап качып кетмек. Андыктан өзү жашоодо өзү жумшак бол, назик бол. Жумшактыгың, назиктигиң бир же эки дипломдун ээси болгондугуң үчүн эмес, жумшактыгың жана назиктигиң Алланын мээрими сага жаап аткандыгынан», — деп атат. Демек, жумшак мамиле кылсак, Алланын мээримине чумгуйбуз. Эгер Алланын мээриминде болсок, анда эч качан бирөөгө орой мамиле жасай албайбыз. Алланын ырайымында оролгон инсан эч кимге катаал мамиле кылбайт деген түшүнүк.